Андай жанагы эми ал жанагы жоголуп кеткен, 300 жыл мурун жоголуп кетти ошо. Да. Жанагы кыргыздар пайдаланбай калганы 300 жыл мурун, 350 даже, ошондой колдонбой калыптыр да. Баягы мылтыктар чыккандан кийин эле булар эмеден кетти окшойт, э? Ооба, анан бул азыр неме кылып атабыз, бул мусулман баласы негизи жаа атканды билиш керек экен, сууда сүзгөндү билиш керек экен. Анан бир немеси бар, анан ушу жааны сөзсүз ачыш керек. Ат үстүнө гундар бар. Бул азыр бүркүт менен эме кылып атпайбы, ошол балабыз көчмөндөр оюнда жаа ат үстүндө жаа атуу боюнча чемпион болду. Молодец. Отур, отур, сен тура бер. Сен окту мыкчы. Вообще кармабай керек. Ол буну менен сүрүлүп өтүш керек, сезилиш керек. Сен мындай барам атасыңбы? Мен го мындай барам. Түз эле бар, түз эле деп. Катычы үчөөнү тең кое бересиң, канжаларды баарын. Одновременно. О, красавчик. Молоко, но попал. Чыканак өйдөрөк болуш керек. Ичине орап. Бул кыймылдабайт. Мындай түртүп тийбеш керек да, бул кол катырамайынча. Анан окту салганда үч манда бул окту чойбойсуңар, жиптеле. Жиптеле. Анан чыканак кулактын деңгээли менен артка кетиш керек. Анан чойгондо колдор менен. Эгер бул Оңурук турга. Арыраак, арыраак дейт. Бул жипти сезиш керек да. Бастыраак, бас дагы. Немени сезиш керек да. Э, байка турчу. Сезсеңер, ок түшүп кетпейт. Мындай туура эмес чөйүп алсаңар, ок түшүп кетет. Ошон үчүн сезип, ок мунун бетине сүрүлүп кетиш керек. Так, мына ким түшүндү, жакшы түшүндү гана. Беринчи, мен бир эме кылып көрөйүн. Ким жакшы түшүндү? О, десятка. Өтүп кетти мына жака. Ок бияктан сүрүлүп кетиш керек. Ылдыйраак. Ылдыйраак, ылдыйраак. Эми кое бересиң. Бол.